ата-энелери окуп алса, анда балдары да окубайт. Биз энелер мектебинде кантип туура ата-эне болууну үйрөтөбүз. Мисалы сиз эне болууну кимден үйрөндүңүз? Атаңар бизди кантип багам деп сарсанаа болуп бүгүн кичине ичип алган окшойт, Сиз эми күндө ушинтип берип турасызбы же бүгүн элеби? Күндө берекен, күндө. Жактыбы? Балам жакшы окусун десеңер, Ручка, дептер, сумкалары, стол болуш керек. Өтө өчпөш керек. ар бир үй бүлөдө чакан китепкана болуш керек. Капырага, токтоңуз. Энелер мектеби эмки окуу жылында ачылат. Ошондо сиз сөзсүз келиңиз. Келем, рахмат. Жакшы. Ага. Муну ким жазып кеткен? Бас токтоне. Бас. Муну ким жазды? Муну ким? Өчүр. Өчүрдү адам алдыр кене. Эмне жазасың кене? Я, өчүрдү адам. Бери кара. Не болду? Саламатсызбы? Ким бул? Жазып кеткендер таптым ага. Мына. Каяктан билдиңиз? Эми айлыбыз кичине келет ага. Просто жанагы ташырып кеткенин гана таппай калдым. Алдосуң каякта жүрөт? Каякта жүрөт отмусуң? Каякта жүрөт отум? Жүрүңүз, андан көрөк үйгө кирип чай ичип шашпай сүйлөшөлү. Зүлфиянын окуусу жакшы, кадимкидей көңүлү ачык, маанайы жарык болуп калды. Рахмат ага. О кызым гимназияда окуганда кадимкидей өзгөрдү. Негизи эле кызым эмес, үй бүлөбүз менен өзгөрдүк. Эй, сен эмне тамак жегени келдиң беле? Неге мындай кылдыңар, айтпайсыңбы? Айылдын жаш балдардын башын айландырып атпыз го. Сегиз. Тизилдик, балдар. Тез. Азыр мындай кылабыз. Площадканы эки айланып чыгасыңар. Шашпай бир калдыкта. Өзгөчө сен. Жалкоолонбой жакшы чуркагын. Эмне турабыз? Налево. Бегом марш. Байболот, эмне болду эми сага? Эчтеке? Чуркагым келбей атат. Кандай чуркаң келет? Мен балдардын баарына команда берип жатам. Байболот, мен сага айтып атам. Чуркагым дейм. Мен азыр сага 2 коем. Сени шашпаган азыр. Бул методиканы мен тарбия дөңгөлөгү деп атап койдум. Анткени биздин жашоо ушул дөңгөлөктөй. Анда эмесе балдарыбызга ар тараптан баа коюп чыгалы. Мисалы, чыгармачылыктан 1ден 10го чейин канча баа коесуздар? Мисалы 10 койдуңар. Китеп окуудан 10, саякаттан 10. Бардык тараптан 10дон баа койсоңуздар, дөңгөлөк чыктыбы? Туура. Бирок бала китеп окуудан же чыгармачылык жактан бир аз аксап калса, дөңгөлөк кыйшайып, анын жашоосу алыска кетпейт. Андыктан тазалык жактан болобу, чыгармачылык жактан болобу, китеп окуу жактан болобу, бардыгы бирдей болсо, бардыгы тең болсо, дөңгөлөк алыска кетет. Ошондуктан биз балдарыбызга ар тараптан бирдей өнүгүүнү үйрөтүшүбүз керек. Агай, аны кантип үйрөтсөк болот? Биз айтсак аны кылбайт да. Силер айтпагыла, үлгү көрсөткүлө. Балким өзүңөр кошо жазайсыңар, же болбосо оюн катары көрсөтөсүңөр. Ошондо бала бат эле үйрөнүп кетет. Мисалы эмне кылыш керек? Мисалы китеп окуудан баштагыла. Күнүгө 5 барак китеп окуу. Же болбосо элементарно тиш жуумай, эртең менен кечинде. Өстөрү жазайбы анан? Менин практикамда 21 күн тынбай жасаса, ал адатка айланып калат. 22-нчи күнү бала өзү эле жасай баштайт. Ошондуктан сиздерге тапшырма, ар бириңиздер ушуну үйдөн текшерип келесиздер.
Бул тарбия дөңгөлөгү. Биякта тапшырмалар. Ушул жардам беребин. Ооба. Бирок ата энеси балдар менен чогуу жасаса, балдар тезирээк үйрөнөт экен. Макул. Эгерде ушул тарбия дөңгөлөгүң балдарга жардам бере турган болсо, анда алып берели. Чакыр балдар. Замир! Самат! Эй, Келгилечи 5 мүнөткө. Балдар, биз силерге каалаган нерсени алып берсек, эмне сурайт элеңер? Мен болсо жаңы жынсанан ак ботс. Сенчи? мен мурдатан бери айтып келем го, жаңы велосипед деп. Ал кымбатыраак го. Мейли. Эгерде ушул боюнча жакшы окуп кетишсе, анда кымбатына карабай алып берели. Ашып кетсе бир кой экен. Yes. Жакшы. Келгиле балдар, мен силерге түшүндүрүп берейин. Мына, бул тарбия дөңгөлөгү. Биякта тапшырмалар, биякта упайлар. Iya, şükür. Aa, Sultan'ın oyunu ayda parasını aşağı tövülüp gitti. Ver çöktü. Beş. Sizin butunuz ayak kançam. Maldardı men karap turbayınbı? Koy kızım. Benden göre mektepke varlı. Bol geçikmey. Kasay. Эми тик бурчтуктун аянтын формуласын эмне менен чыгарабыз? Жакшы. Маселен мына ораки чексиздик. Көрдүңөрбү? Мына мындай чексиздик болуп атат. Көрдүңөрбү? Чексиздик, Бул чексиздикти алып, мен азыр карандаш менен сызам. Бул бетинен эле тиги бетине айланып өтүп кете берет. Мына балдар, карап туруңар. Мынакей. Карасам, биз мунун минтип бетине алып эле чийип кете беребиз. Бул эки бетине айланып өтүп кете берет. Оң бет жана сол бет эле кете берет. Кайрылечи. Мына, карап туруңар. Мынакей көрдүңөрбү балдар? Айланып, кайра чийин ордуна келип калды. Муну менен биз чексиздик деген ушинтип айлана берет. Оң бет анан терс бетине эле кайра түшө берет да. Эми балдар, мына өрекини эки бөлсөк эмне болот? Билесиңерби? Эки бөлсөк кандай болуп калат? Экиге бөлүнүп калат, Эми карап туруңар. Бүттүк. Бул канчага бөлүндү эми силердин оюңар боюнча? Эки бөлүндү. Эми азыр карап туруңар балдар. Карап турсаңар, мына. Бул деген ушул чексиздиктин белгиси балдар. Муну мындай карасаңар, мындайынан дагы чексиз болуп калды, мына. Мындайынан да чексиз, көрдүңөрбү? Ал эми азыр барго, муну кайра ортосуна сызып туруп, кайра кессеңер, мындан да чоңоёт да. О, мына. Саламатсыздарбы? Так, эмесе сөздү көбөйтпөй, ишке өтөлү. Эки суроо бар. Биринчиси Олимпиада сезону башталды. Аны өзүңөр жакшы билесиңер. Эрежеси өзгөрбөйт бекен? Жок, өзгөрбөйт Ороскул. Бир гана өзгөрүш бул силерге жаңы конкурент кошулду. Биз эч кимге деле конкурент болбойбуз. Катышпайбыз биз. Кандайча? Гимназия болуп турган катышпайбыз дегени кандай? А эмнеге катышпайсыңар? Окуучулар олимпиадага көп убакыт коротот. Башка сабактар да калып кетет. Балдар кыйналат, чайналат, стресс болот. Балдар жыл сайын эле катышып жүрүшөт олимпиадага. Бирөөсү дагы стресс болуп жыгылып калган жери жок. Анан өзүңөр жакшы билесиңер. Олимпиадалар калыс өтпөйт. Балдарды жаштайынан теңсиздик,
адилетсиздикке үйрөткөнүбүз да туура эмес. Гапыр, дагы баягыңды баштадыңбы? Жо, сиздер капа болбоңуздар. Башка мектептер кадимкидей эле катыша беришсин. Мен эч кимге тоскоолдук кылып каршы чыкпайм. Бизде калыс өтпөйт деп коюп. Анан капа болбогула дегениң кандай? Болду. Биздин райондогу мектептердин баары катышат. Түшүнүктүүбү? Гапыр, сага эмне? Каршы чыккан аябай жагабы эмне? Мына эртең эле биз евроремонтту баштайбыз. Эмне, аны да кылбайм деп чыгасың да. Эмне ремонт? Евроремонт. Мектептердин баары тең евроремонт жасасын деген буйрук келген. Акча бөлүнөт бекен анын? Ой эми акча бөлсө эми сенден сурамак эмес да Урускул. Айлыкка, китепке акча жетпей атса, евроремонттун эмне кереги бар? Жашынакай эле акталып, сырдалып турат. Биз бул жерге талкуу кылган келген эмеспиз. Мен эртең Абланога барганда кызаргандай болбойм. Болду. Ишиңерди бүтүргүлө. Үй тапшырмасын унутпагыла. Бир барак сочинение менин сүйүктүү тарыхый инсаным. Агай, эртештик жөнүндө жазсак болобу? Бекжан, тарыхый деген сөз тарыхта болуп өткөн дегенди билдирет. Борсуңар болгон. Саламат болуңуздар. Жакшы болгон. Журналбы? Ал өт. Агай, биз быйыл Олимпиадага катышпай турганыбыз чынбы? Катышпайбыз. Мен быйыл катышайын деген да, даярданып, республика чейин барайын деген максатым бар болчу. Азаматсың Айнура. Сен акылдуу кызсың, колуңан баары келет. Бирок азыркы учурда Олимпиада сабактан аябай алаксыт коет. Мен атайын ошол үчүн бул мектепке которулдум да, биякта даярдык күчтүү болот деп. Билим алуунун максаты Олимпиадада эмес. Алдыда андан көп чоң жеңиштер бар. Азыр болсо ушундай. Балким келечекте башкача болот. Азыр болсо журналда кийинки сабагыңа бара бер. Барам. Отуруңlar балдар. Кана балдар, көңүл бурабыз. Мен силерге азыр бул ватаны берем. Баарыңар экиден алып, кулаңарга саласыңар. Макулбу? Алып арттагыларга да бер. Ай, тынччылык эмне болду кок? Кочкор агай, бул деген эксперименталдык гимназияда. Биз азыр эксперимент өткөрөбүз. Балдар, эксперименттин эң негизги шарты кулаңарда ватаны албай туруп, сабак өтөсүңөр. Макулбу? Агай, угулбадык, атыраак айтсаңыз. Сабак бүткөнчө кулактагы ватаны албайсыңар. Кана эмесе, баштадык. Өткөндөгү теманы кайталап кетели. Өткөндө кайсы теореманы өттүк эле? Кайсы теореманы өттүк эле? Пифагордун теоремасы. Азаматсыңар, жакшы. Кочкор агай. Кочкор агай. Эксперименттин жыйынтыгын айтып берейинби? Капа болуп калган жоксузбу агай? Капа. Чынын айтсам эң тынч өткөн эле сабагым ушул болду окшойт. Балдардын ушунчалык унуткой уккан, көргөн жок элем. Ач кайгысын ток билбейт дегендей билип калышар. Бирок бул убактылуу гана чара агай. Буйрукса жакында бир белек кылам. Iya. Эчтеке эмес. Бериңиз. Кана? Көптөн бери ким багала элек болуп экен? Бекжан.
Окуу башталгандан бери бир эле баа алыптырсың. Кана? Үй тапшырма боюнча айтып берчи бизге. Эжеке, мен даяр эмес элем. Макул. ДНКнын түзүлүшү билбейт экенсиң. Анда өзүң каалаган теманы айтып берчи бизге. Мен 41 параграфтын. Ал теманы деген 9-класста өтөбүз да. Ошол тема дагы деле кызык болот мага. Бекжан болду эми. Эже, өзүңүз айттыңыз го, каалаган тема деп. Бекжан, мен өзүбүздүн программа боюнча эле сурап атам. Биология бул жаратылыш жандыктар жөнүндө илим. Жашоодо аябай керек болот. Кичине кызыгып койсоң болот. Ошол 41 параграфтан башка кереги деле жок го деп. Мейли анда. Кана келип чыгып айтып берчи бизге. Эмнени? 41 параграф тууралуу. Мунун эч уяты жок. Кана кел айтып бер бизге. Кет. Эже, мен билдим. Сиз мени чыгарып, кийин ызы чуу салынып, мени мектептен чыгарайын деп атасыз да. Мен айтпай эле коеюн. Анда эки. Рахмат, эжеке. Бекжан, азырынча карандаш менен экини коюп турайын. Анан сабакка даярданып келип, экиңди жоюп кетесиң, макулбу? Жок, эже, ручка менен эле кое бериңиз. Бүгүн силерге тапшырма алдыңардагы буудайды санап чыктыла. Агай, бул эмне деген тапшырма? Силерди зерикпесин деп атай мына телевизорда коюп койдум. Фильм көрсөңөр болот. Кааласаңар эшикке чыгып разминка кылып келсеңер болот. Бүгүн болбосо эртең да бүтүрсөңөр болот. Эч кандай шашылыш жок балдар. Эгерде түшүнүктүү болсо, мен барып эс алып турайын. Бүгүн аябай чарчап калдым. Бирок сабактын аягында кайра келем. Макулбу? Кызым каяктан? Мектептен бизге жардам берген келин. Азыр малдардын баарын өзүм карайм азыр. Сабакчы? Сабак оңой эле. Музыка менен эле ден тарбия калды. Кандай эле оңой эле? Бар оку. Мен эмне дедим эле, я? Бизге жардам бергенге келген болчумун. Бутум жакшы эле болуп калды кызым, бар. Көрүп турам го. Кыйналып отурганыңызды. Кызым, бизди баккың келеби? Ооба. Анда бар, оку. Билимде болсоң багасың да, турабы? Мен сизге жардам бергим келип атат. Болчу эми кызым, бол. Кечке сурантпачы бол. Болчу эми. Эмне көп кеткен атасың? Бар деп атам. Мен сизге жардам берем. Эмне кылып айтасың? Карачы буттун баарын оорттум. О, кызым. Мен алтын кызым го. Кана балдар? Ким эсептеп бүттү? Агай, аны үйдөн эсептеп келесиңер дедиңер го? Туура, үйдөн да болот. Балким бирөө бүгүн эсептеп койду. Агай, меники 357 чыкты. Азамат. Кана? Дагы ким?
Кандай ойлойсуңар балдар? Эмне үчүн эсептеген жоксуңар? Агай, мен киного калаксып кеттим окшойт. Мен чын айтсам, жакшы деле көңүл бурбаган элем. Туура айтасыңар балдар. Жакшы байкадыңар. Анда эмесе ар ким өзүнүкүн чогултсун дагы, үйдөн эсептеп келгиле, макулбу? Агай уруксат берсеңиз, мен ошол жигит менен эркекче сүйлөшкүлөйүн. Максат агай, сиз деген мугалимсиз. Сиз жакшы билишиңиз керек. Тарбиялоонун башка жолу бар. Агай эми андан башка эле жок болуп атпайбы? Ал баланын же сабакка көңүлү жок. Мындай билгениңерди кылып алла дегендей мамиле кылат. Менин сабагымда мушташып, араң токтоттук. Ошентип жүрө берсе бир күнү милицияга да түшөт. Мына өткөндө Нарбүбү менен кадимкиде айтышыптыр. Муну мен Айнурадан уктум. Агай, мен аны уруш керек деп ойлобойм. Себеби ал жардам бербейт. Тескерисинче күчөйт окшойт. Бир четинен боорум ооруйт. Эмнеге ооруйт? Негизи жакшы эле бала, бирок бир аз мээрим жетишпегендей. Мен анын атасын жакшы тааныйм. Чакырып өзүм сүйлөшөйүн. Агай, атасы менен мен сүйлөшөйүнчү. Агай, мындай кылалы, кагазга план жүзүндө түшүрө эле. Ооба, туура. Биринчи кут билим гезити үчүн макала жазуу. Экинчи илимий бир доклад жазуу. Темасын өзү тандабасын. Агай жакшы эле жазат, Ооба да. Аябай акылдуу киши. Бир аз өзүнө ишеним керек. Макаласын жазып, илимий иштери жарык көрсө, ага жакшы эле күч кубат болот. Агай кулагыч, ошол дагы жүдөтүп атат. Аппарат кое алса сонун болмок, Анан да жакшы кийиниш керек. Костюмдар эскирип жыртыла баштады. Эми эмне кыл дейсиң? Үй алам деп экономдоп жүрсө. Агай, Кандайсың? планга кошуп кое берейин, Анан мен өзүм караштырып көрөм да. Ал. Kızım, saat kança oldu? Апа, сиз уктай элексизби? Kanti uktayım. Tüm katı ülüşüntüp жүрсөң. Жумушубуз кеч бүтүп калды, анан агай экөөбүз китеп жазбадыкпы? Başka эле жумуш издесеңчи. Апа, сүйлөшпөдүк белек. Же Бишкектен барып жумуш карайсыңбы? Апа, азырынча шашылыш эмес да. Эми биякта эле жумуштарымды бүтүрүп алайын, Ay sen кандай немесиң? Элдин баарына жаман аттуу болуп атасың. Sen ошону түшүнөсүңбү? Дагы баштадыңызбы? Ушинтип жүрсөң, күйөө деле албайт сени. Апа, ушакчыларчы дайыма болгон. Алар деген жакшы иш кылсаң деле сени ушактай беришет. Апа, менчи монтип күнү түнү иштеп, жанымды кыйнап жүргөнүмдүн себеби жакшы гимназия ачып, балдарды окутуп, аларга бир жакшы келечек куруп берели деп ошол жакта жүрөм. Апа, мен эмнеге тартынышым керек? Апа, мен эмне жаман иш кылып атамбы? Мен ал жаккачы агай үчүн, же сиз үчүн, же өзүм үчүн барган жокмун. Мен ал жака деген балдар үчүн деп барып атам. Апа, могу балдарды карасаңыз, мен мисалы көрүп алып зээнимге сиз аябайсызбы эмне ошолорду? Апа, мен гимназиядан кетпейм.
Агай, илимий иш боюнча ойлондуңузбу? Каяктагы илим иш? Ушу менби? Бул сиздин сөзбү же башкалар айтып берип сиңип калган сөзбү? Мен бул айылда шахматтан бир гана сизден утулам. Сиз дегенде эң күчтүү математик, талдоо анализди кыйын билген, таланттуу мугалим ойго түшөт. Анан кантип эле илимий ишти жаза албай каласыз? Көптөн бери кызыктырып жүргөн бир тема бар. Логикалык табышмактар. Анын мектепке кандай тиешеси бар? Иә. Мектепке кандай тиешеси бар? Отом математикалык ой жүгүртүүлөр аркылуу тыгыз байланыштууда. Логикалык оюндар аркылуу жаш балдарды кызыктырса болот. Агай, анда логика, кругозор, дүйнө таануу боюнча кружок ачпайсызбы? Анын негизинде илимий иш да жазсаңыз болот. Кандай дейсиз? Шах и мат. Замир, Самат турдуңарбы? Апа? Чайчали. Апа, жумуртка кууруп койдум. Мындай туздуу жумуртканы жегенден кийин көп чай ичебиз го. Очу эми. Сонун тамак болуптур. Анда тамак жеп болсоңор, упайларды жасайлыкпы? Мен бүгүн баарын даярдап койдум. Алып кел. Кана. Кана. Мен бүгүн королор тазалап, үйлөрдү да тазалап чыктым. Азамат. Мен тоокторго жем салып, суусун куюп, тамакта жасап одумбу. Сонун болуп турбу? Ой, сонун. Азаматсыңар. Эмгек боюнча экөөңөргө 5 упайдан азаматсыңар. Кана англис тил. Канча сөз жаттадыңар? Мен 12 сөз жаттадым. Сенчи? Мен болсо 9 сөз жаттадым. Анда Замир сага англис тилинен 10 упай, сөздөрүн көбүрөөк жаттаптырсың. Самат сага болсо 8 упай. Эмесе тазалыкты айталык. Мен көчө кечинде кийимдерди үтүктөп тазалап койдум. Мен туалетти шыпырып койдум. Мен болсо тишимди жууп койдум. Мен деле жаңы эле жууп келгем. Кечинде дагы жууп жаткыла. Кана тазалык боюнча силерге экөөңөргө 10 упайдан. Yes. Кана чыгармачылык. Мен көчө күнү ыр жаттагам да апалар жөнүндө. Ыр? Ооба. Анда ыр угал эле. Угуп тургула. Караның азармын мен ар дайым. Карегиңди кайгыга баспай күлүп турсаң ар дайым. Эркелетип кучак жайып, кара жаның канча жашка чыксаң дагы балакайың. Алтыным десе, кара жаным деп коет. Сенчи? Мен болсо көчө күнү сүрөт тартып келдим. Ой, балаң ааламга жетет го. Сонун болуптур. Чыгармачылык боюнча силерге 10 упайдан. Кана эмне калды? Китеп окуу. Бүгүн окуй эле койсок эмне? Ансыз деле мектептен күндө биология, химия сабактарын өтөбүз го. Ал башка да, сүйлөшпөдүк беле. 21 күн көркөм китептерди окуйбуз деп. Бүгүн 11 күн болдубу? 10 эле күн калды. Ап келгиле китептериңерди окуйбуз. Жеке, юнуп кетти. Дагы эле тарын атасызбы? Кел отуруп тур. Сенин капырагай гимназияга эмнеге алганын билесиңби? Ал сенин көзүңдө окууга болгон жөндөмүңдү байкадым деген. Жүрөгүндө жалыны бар жигит экен деп айткан. Анан? Саламатсызбы? Саламатсызбы. Бул келесоо дагы эмне калды? Биринчиден, Бекжан келесоо эмес. Өтө жакшы жигит. Экинчиден, келиңиз, отуруңуз, сүйлөшөлү. Келгениңизге чоң рахмат. Ойлонбоңуз, баары жакшы. Бекжан эч нерсе кылган жок. Бекжан өтө аракетчил жигит.
Мурда көп эле темалардан калып кеткен экен, бирок азыр жетишкенге аракет кылып атат. Бардык темаларды түшүнөт. Анан мектепте да курбулары менен аябай жакшы тил табышат. Бекжанда лидерлик сапаттары аябай жакшы. Мисалы класстагы балдар Бекжандын тилин угушат, Бекжанды сыйлашат. Кудай буйруса, ушинтип эле аракет кыла берсе, баалары да оңолуп, гимназияны ийгиликтүү аяктайт деп ишенем. Макул. Жакшы. Мени эмнеге чакырдыңыз? Бекжандын жакшы жетишкендиктерин сизге айтып коеюн дегем. Сизге терең ыраазычылык билдирем. Ушундай Бекжандай уулду тарбиялаганыңызга сизге рахмат. Мен чынымды айтсам, Бекжан жөнүндө мындай сөздөрдү биринчи жолу угуп атам мен. Рахмат сизге. Рахмат. Ушул мектепке өткөнүбүз туура эле болуптур. Карачы. Чоң өзгөрүүлөр болуптур. Азаматсың балам. Азаматсың. Мен сени менен сыймыктанам. Аябай сыймыктандым азыр. Ой, сага эмне болду? Ой, эмне болду? Бүгүн биздин акыркы сабак. Силер менен коштошоордон мурда бир нерсени суранып кетейин. Жаш бала менен мектептин байланышын бекемдейли. Силер балдарыңарды мектепке узатып атканда сен ыйык жерге баратасың. Билим алганы баратасың деп узаталы. Анткени мектепти же мугалимди бир эле жолу жамандап койсоңор, баланын окууга болгон көңүлү калып калат. Ошондуктан тескерисинче сенин эже агайларың эң мыкты. Сени окусун, билим алсын деп дайыма талыкпай эмгектенип атат деп айткыла. Балдарыңарды мектепке узатып атканда мектепке барып жакшы окуп кел. А мен сени сонун тамак менен тосуп алам деп айткыла. Ошондо баланын билимге болгон умтулуусу күчөйт. Рахмат агай. Анан сабагыбыз ушинтип эле бүтүп калабы? Жок, албетте өтпөйт. Жуманын аягында экзамен болот. Баалар коюлат, коридорго илинет. Жакшы бүтүрүүчүлөргө грамота берилет. Агай, айма өтө эле болуп кетпейби? Жок, эмнеге? Силер окудуңар, аракет кылдыңар. Эми экзаменди жакшы тапшырып, 5 деген бааны алгыла, балдарыңарга көрсөткүлө. Эң негизгиси балдарыңарга үлгү болгула. Силерге рахмат. Буудайды ким эсептеп келди, суроо эле коеюн, Эсептебей келгениңерди кайдан билдим айтайынбы? Биздин мээ ушундай иштейт да. Кызыксыз нерсени кылгысы келбейт. Улук мырза, аны эртең эле кыласың, жүр андан көрөк ойнойбуз дейт. Туура Улук мырза? Ооба, туура агай. Бирок балдар, бүгүн биз мээбизди алдаганды үйрөнөбүз. Азыр алдыңардагы буудайды жөн эле эсептебестен размери боюнча сорттоп чыгасыңар. Шашпагыла, мен сөзүмдү аягына чейин чыгара элекмин. Кааласаңар эсептебей деле койсоңор болот. Бирок 45 мүнөт ордуңардан жылбай отурасыңар. Бири-бириңер менен сүйлөшкөн болбойт. Сүрөт тарткан болбойт. Эки жакты караган болбойт. Түп-түз отурушуңар керек. Анда эмесе убакыт кетти, баштай бергиле. Жанары, сен кечөө эсептеп койгонсуң, азыр бары бер. Табатаңыз. Жакшы бар. Эсептебегендер, ойноктобой тынч отургула.
Вакыт бүттү. Кана олар ким эсептеп бүттү? Азыр агай, бүтөйүн деп калдым. Жакшы. Мына почти барыңар эсептеп койгон турбайсыңар. Жакшы. Кандай ойлойсуңар? Эмне үчүн барыңар эсептеп чыктыңар? Агай, өзүңүз чыкпай отурла деп койдуңузбу? Ооба. Бирок жөн эле отура берсеңер болмок да. Агай, жөн эле отуруш кыйын экен да. Зериккенден эле эсептеп баштадым. Туура айтасыңар балдар. Биздин мээ жөн отура албайт. Ал дайыма иштеп туруш керек. Жашоодо кызыктуу жана кызыксыз нерселер көп. А биздин мээ кызыксыз жумуштан качып, кызыктуу нерсеге алаксып кете берет. Мына мисалы кечээ силер буудайды эсептегендин ордуна сүйлөшүп, ойноп, кино көрүп кеттиңер, туурабы? Ошондуктан биздин мээ физика, химия, математиканы окугубуз келбейт. Анткени телевизор караганда кызыксыз да. Бирок балдар, бүгүн биз мээни алдаганды үйрөндүк. Эгер кызыксыз бир ишти кылгыңар келбей жатса, мээни зериктириш керек. Мисалы, сабак окуңар келбей жатса, жарым саат эч нерсе кылбай жөн эле отурсаңар, мээңер зеригип, өзүңөр эле окуй баштайсыңар. Агай, жанара көчө эсептеп чыкты го? Анын мээси башкача иштейт окшойт. Тилекке каршы, биздин коомдо мектеп жөнүндө туура эмес ойлор калыптанып калган. Көп ата-энелер мектепти завод же фабрика сыяктуу кабыл алышат. Эртең менен жаш баланы мектепке берип, кечинде билимдүү, тарбиялуу баланы алып кеткиси келет. Мектеп менен ата-эне бул оң кол менен сол колдой бирдей иштеш керектигин унутуп калышат. Уруксат ба? Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Келиңиздер. Кандайсыздар? Экзаменге даярдыктар кандай? Ассаламу алейкум. Ошол боюнча сурайлык деп келдик эле агай. Энелер мектебин өттүк, жакшы бааларды алдык, билим алдык. Сизге рахмат агай. Бирок жанагы экзаменге баа коем дегениңиз ойлондуруп атат бизди. Эмнеге? Эмне анча ойлоносуңар? Суроолор кадимки биз өткөн темалар боюнча эле. Агай, туура түшүнүңүз. Вакыт аз. Анча-мынча окуй алган жерлер бар. Жардам берип койбойсузбу агай? Бул эмне? Силер эки алгандан уялбай, мага ушуну бергенден уялбайсыңар. Алыңыздар. Андан көрө экзаменге даярдангыла. Жакшы барыңыздар. Жеке, мен сизге рахмат. Неге? Мен ошончо косяк кылсам да сиз мага жардам берип койдуңуз. Бекжан, мен мугалиммин да. Менин эң негизги максатым силерге жардам берүү. Эми баары эле андай кылбайт. Мен сизге тийиштим, жаман сүйлөп жүрдүм. Менин айымдан тиги мектептен да кетип калдыңыз. Бекжан, билесиңби? Мен сенин атыңа чындыкты айттым. Сен чындыгында өтө акылдуу, лидер боло турчу баласың, Бекжан. Болгону энергияңды уруш талашка, мушташка жумшабай, окууга, бирөөлөргө жардам берүүгө жумшасаң, көп нерсеге жетишесиң. Анан дагы тентек кылып, башка бир жаман иштерге бара турган болсоң, мени билесиң, Бекжан. Мен сен менен урушпайм, атаңды чакырып чыр кылбайм. Менин мүнөзүм ушундай. Эмне кыласыз? Эчтеке.
Мен жөн гана сенден көңүлүм калып калат. А бара бара көңүлүм калып калса, адам баласына ишенбей баштайм. Ошону унутпа. Мен ДНК'м түзүлүшү боюнча реферат жазып келгем. Ой Азамат. Анан шашпай текшерип чыгам макулбу? Макул эже. Рахмат, саламатта болуңуз. Саламатта бар. Бюджетти кайра карап чыктык. Буюрса евро ремонтко акча таптык. 1-2 жумада баштайбыз. Жакшы, рахмат. Баса бюджет боюнча областтык олимпиадада активдүү катышып, жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтсөк, анда кошумча акча карала турган болуп жатат. Жакшы экен. 10-15 олимпиадникти даярдап коюп, калганын эптеп-септеп окутса элек акча чөйрөт экен да. Ушу сага эч нерсе жакпайт да негизи. Мейли акчаны берсин. Бирок аны алып алып кайра евро ремонтко чаптаганыбыз кандай? Дагы баягыңды баштадыңбы? Кабинетиңди, класстарыңды евро ремонт кылып алсаң өзүң эле жакшы да. Эмне эле мынчалык чычалап атасың? Мугалимдерим 3 айда 1 айлык алып атса, же айлыктар көтөрүлбөсө, анан силер келип алып ремонт кылды атсаңар мен кантип чычалабайм? Болгондо да евро ремонт. Гапыр, сен эле кыйналган жоксуң. Башкалар деле экономить этип, мынакей ремонт жасап атат. Кылбагыла анда. Андан көрүп мугалимдердин жашоосун евро кылып койгула, жашооңор оңолот ошондо. Эмне эле керсейсиң, Гапыр? Мен керсең деген жок, мен чындыкты айтып атам. Бизде ремонт болбойт. Акчаңардын да кереги жок, олимпиадага да катышпайбыз. Жакшы калгыла. Агай. Гезиттен чалышты, макалаңызды жарыялаган атышыптыр. Сүрөт керек дейт. Менин Ооба, сиздин макалаңызды жарыялаган атышыптыр. Сүрөт керек дейт. А менде башка сүрөт жок да жакшы деле. Агай, фотограф жөнөтүшөт экен, эртең келет мектепке. Якабы? Рахмат Айгүл. Рахмат Айгүл. Эмне, да бир нерсе керек беле? Агай, эртеңки сүрөткө жакшы кийимиңизди кийип келиңиз, Жакшы кийим? Менде болгон эле кийимим ушу да. Болбойбу? Кочкорой. Токтоңуз. Чогуу кетели. Мен да бүгүн эртерээк барайын. Бир партия ойногонго жетчел дейсиңби? Жетчебиз. Бүгүн сизди сөзсүз утам. Куттуктайм. Макалаңыз жөнүндө уктум. Сизге чакан белегим бар. Белек? Алып коюңуз. Жок. Мен мындай белекти ала албайм. Сиз мектептин завучу болуп калдыңыз. Бул сизге керек. Итак эле мага канча жардам кылдың. Жок. Рахмат. Мен мындай кымбат белекти ала албайм. Кочкор агай, мен муну жалгыз гана сиз үчүн эмес, мектеп үчүн да кылып атам. Менин мектебимдин завучу мыкты болсо, мектеп да мыкты болот. Ошондуктан алыңыз да дайыма тагынып жүрүңүз. Рахмат. Жүрүңүз. Байке, кирбей турасыз ба? Бұл жерден завуч сүрөткө тарткандабыз. Мен да завуч.
Кечиресиз, мен сизди башкача элестетип калган турбаймынбы? Саламатсыздарбы? Башта элексиздерби? Агай костюм устап келдим. Тигил жак өтүп кийип алыңыз. Так. Эми азыр мына кичине капталыраак турсаңар. Все, болду, 5-6 вариант тартып койдум. Рахмат агай. Рахмат. Айгүл, костюм кимки? Агай, бул эми сиздики. Куттуу болсун. Бир жыл мурун тойдон келген, ошондон бери эле кийилбей жатат. А сизге агай сонун жарашат экен. Рахмат Айгүл. Эчтеке көрүнбөйт. Марипа, бештеп туура эле көрүп атсамбы я? Ооба, жакшы. Жакшы баарыбызды өтүп турбуз. Саламатсызбы агай? Уруксат экен. Ооба, келиңиздер. Агай, жана кичинекей кагаздын ордуна моуну илип койбойлубу? Сон? Албетте болот. Пульт менен каналдарды алмаштырсаңар болот. Плюс жана минус. Берчи, мен эле басып көрөйүнчү. Азыр. Ай, акырын. Сындыраздын акчасын бере элекпиз. Азыр. Балдар. Гүлсара, Ислам. Шкафтан акчаны ким алды? Кайсы акча, мен билбейм. Мен деле көргөн жокмун. Балам, Ислам, пультту бер. Бер, балам, пультту берип кой. Берип кой пультту. Зато китеп көбүрөөк окушат. Телевизорго алаксыбай. Гимназия деп күнү түнү чуркап. Башкаларга жакшылык кылып. Үйүңө чейин алып келип. Слуховой аппарат сатып берип, сен жакшысың да, Үй үчүн, балдар үчүн, өзүбүз үчүн деген мен желмогузмун да. Койчу, сен эч ким желмогуз деген жок. Көрдүңбү, кадимкидей угуп калды. Туура, сен адамдарга жакшылык кылып атасың. Бирок өзүңдүн балдарыңдыкын алып туруп башкаларга берген туура болобу?
Балдар, анын столдун үстүнө жыйнап койгулачы. Мен Айшага барып келейин, Рас болду. Мен дагы футбол көрөйүн анда. Апа, азыр китеп окуган салтыбыз го. Ооп, тамактан кийин 1 саат китеп окуйбузду. Унутуп калган турбаймынбы? Менин балдарым ушундай акылдуу, эстүү. Окуса окуйла. Ата, гезит окуган болмок беле китеп окуйбузду. Окуй, мен унутуп калган турбаймынбы? Силер мектептен да кыйын окута баштадыңар го? Айнура, мен апам барам койчу. Бай Муратова. 4 экен. А биздин атабызчы, Малдыбаев. 5 экен. Жок. 4 экен. Агай, жүрсөңүз сонун нерсе көрсөтөм. Не oldu? Агай, жүрсөңүз эшикке.